Бүгүн мына МЧС, Ысык Ата МЧС отдели менен чогуу учение өткөздүк. Кант, ОСО Кант. Мына өзүңүздөр көргөндөй, бул проход требованияларга жооп бербейт. Контейнер менен тиги зданиянын ортосу 4 метр чыгып атат. Биякта пожарный рукав тартышты и тияка киргенде базардагы иштеген кишилерде эч кандай эме болгон жок да, пожар болуп атабы, баягыдай эле соода кылып атышат. Бизде бир ай мурун биякта пландуу текшерүү өткөн и ошондо предписание берилген: бул проезддерди соответствияга келтиргиле и бул огнетушитель менен обеспечение кылгыла. Азыр контрольный проверканын срогу келди, ошонун негизинде бүгүн келдик. Бүгүн контрольный проверка кылып и проверкадан негизинде акт түзөбүз, нарушениялар аткарылбаган үчүн протокол түзүп, административдик чаралар көрүлөт да. Базарда гидрант бар экен, азыркы учурда бияка да бирди коюп атышыптыр. Просто могу элементарный эмелер көп да, проходдор эметпейт, руководстволор жакшы көңүл бурушпайт да эмеге, элементарный баягы инструктаж элдерге мындай.